Нарынан атташа турмушка чыккан. Сегиз жыл мурда Нарын шаарынан келген Айгүл Жусупалиева айласы кетип амал таппай турган учуру. Себеби жаңы эле кирген батирин түрттүрүп салуу коркунучу турат. Мугалимдин болгон байлыгы анын айлыгы. 2017 жылы көп жылдардан бери маянасын топтоп туугандарынын жардамы менен 39 чарчы метрлик батир сатып алган. Эки баласы менен жашаган жалгыз бой эне эми кайда барып күн көрөрүн билбей турат. Ушул жылдын май айында өргөсүн ичин жасап бүтүргөн. 40 батирден турган бул турак жайда Айгүл жалгыз эле жашайт. Имаратты оңдоп түзөө иштери азыркыга дейри аяктай элек. Дубалдан шамал кирип, тамандан сыз өтөт дейт. Соттун чечими снос болсун деп чыгарып берди. 2-3 күндөн бери менде уйку жок, чын айтсам. Эки балам менен каяка барып жашайм, ушинтип эптеп колумдан келген ремонтту кылып алып жашап атканбыз. Ушул үйдү алганбыз, биздин акчабыз ушул үйгө чыгып келгенде аябай сүйүнүп, качан бүтөт үйүбүз деп балдарыма ар бир өткөрсөй. Сурагандан жүрөгүм ооруп. Ал эми Гүлзакия Капакова болсо 2017 жылы жарнамадан 15 миң долларга бир бөлмөлүү үй сатыларын көрүп калат. Чарчы метрин 350 доллардан алып, дароо эле акчасын толук кармата койгон. Биринчи кабатты куруп бүтүп калган жеке курулуш компаниясы ишеничтүү эле көрүнгөн дейт ал. Компаниянын курулуш иштерин жүргүзүүгө тийиштүү документтери жок экенине маани деле берген эмес. Мындай абалга Гүлзакия Капаковадан башка дагы 35 жаран туш болгон. Ушул үйдү ошолдун күзүн деле тиги кирип кетебиз деп пландаганбыз. Билбестиктин деп айтып койсом болот, договор түзүлгөн ушул курулуш мененчи. Бирок ал нотариустан өтүлгөн эмес да. Андай өтүш керек экенин билген эмеспиз. Каяка барышат, каяка барышат? Баардык квартира жашаган эмелер Россияда, Казакстанда көрүнгөн жакта тентип иштеп жүрүп, келип могу үй деп салып атабыз. Бул 5 кабаттуу үйдүн үстүңкү бөлүгү толук курулуп бүтпөй калган экен. Турак жай өзүнүн турпатын жоготуп албасын деп тургундар өздөрүнүн каражаты менен үйдүн чатырын жабууну чечишкен. Учурда иш кызуу жүрүп жатыптыр. Тургундардын айтуусунда бул жакка жалпы жонунан 10 миң доллардай каражат жумшалган. Бишкек шаарынын архитектура жана шаар курулуш башкы башкармалыгы болсо, аталган даректе курулуш иштерин жүргүзүүгө уруксат берген документ жок экенин айтышууда. Изучив архивные данные предприятия был архивдик материалдарды карап чыгып, Тимур Фрунзе 25 көчөсүндө турак жай куруу тууралуу документ жоктугун жана биз тараптан эч кандай уруксат берилбегендиги тактадык. Жеке курулуш компаниянын директору бул курулушту 2016 жылы баштаган экен. Жер тилкесинин ээси менен келишим түзүп, курулуш бүткөндөн кийин эки батир бермек болот. 2018 жылга дейри турак жайда курулуш иштери жүрүп турган. Бирок ошол эле жылы компания жетекчисине башка турак жай боюнча кылмыш иши козголуп камакка алынган. Объекти куруу иштери токтоп, курулуш мыйзамсыз экени аныкталат. Учурда мамлекеттик экотех инспекциясы сотко берип, биринчи инстанцияда Фемида өкүлдөрү имаратты түрттүрүү чечимин чыгарган. Курулуш негизи башталганда, жаңы башталганда эле биздин башкармалык тараптан эскерүү баракчасын беребиз. Курулушту жүргүзбөгүздөр деп. Ага карабастан иштерди алып барып атканда биз протокол оформитеп, штраф салып туруп, анан сот органдарына өткөрүп беребиз. Бирок көйүрүндө моменттер болот да, силер өзүңүздөр барганда уже объекти салынып, курулуп бүтүп калган. Юстиция министрлигинде көрсөтүлгөн жеке курулуш компаниясынын кеңсесине баш бакканыбызда бир жылдан бери башка ишкана иштеп жатканы маалым болду. Дайынсыз кеткен компаниянын телефон номерине чалып, мындай номер иштебей турганын да билдик. Учурда Борбор калада көп кабаттуу 500 турак жай курулуп жатыптыр. Анын 20-сы мыйзамсыз салынгандар. Тийиштүү документтери жок эле имаратты куруп жаткандарга кылмыш иши козголуп, иликтөөлөр уланууда. 20 дайы түрттүрүлүшү да мүмкүн. Тынчтыкбек Кенжебек улу, Турган Ниязов, НТС.